Быйыл Кадыр түн 19 майдан 20 майга караган түнү белгиленет. Мындай маалыматты кыргыз мусулмандарынын дин башкармалыгы маалымдады. Кадыр түн орозонун 26 күнүнөн 27 күнүнө караган түн. Быйыл Кадыр түн 19 майдан 20 майга караган түнгө туш келет. Кадыр түндү Рамазан айынын акыркы так 10 күндөрүндө издөө керек деген мекеменин басма сөз кызматы. Нарын милициясынын ише үзгүлтүккө учурадыбы? Министрликтин маалыматы. Нарын облустук ички иштер башкармалыгынын айрым кызматкерлери коронавирус жуктуруп байланышта болгондор обсервацияга алынган учурда алардын ордуна Бишкектин кесиптештери барып иштеген. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Кечээ 10 май күнү социалдык тармактарда Нарында 50 кызматкер обсервацияга алынып, областык ички иштер башкармалыгы иштебей турат деген мааниде билдирүүлөр тараган. Чындап эле Нарында милиция кызматкерлеринин арасында коронавируска кабылгандар болгон. Бул тууралуу маалымат бергенбиз. Алар менен байланышта болгон кесиптештери обсервацияга алынган кезде ички иштер министрлиги тарабынан башка жактан кызматкерлер облуска жөнөтүлгөн. Тагыраагы облустук милициянын иши үзгүлтүккө учураган эмес, деди Үсөнбаев. Бирок министрдин орун басары канча кызматкер ооруп, канчасы обсервацияга алынганын так айткан жок. Ал эми буга чейинки маалыматтарга таянсак, Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алган 27 милиция кызматкеринин жетөө Нарын областында иштери айтылган. Койташ окуясы боюнча сотто Атамбаевди темир тор ичинде кармоо боюнча сунуш колдоо тапты. Бишкектин 1 май райондук сотунда Койташ окуясы боюнча сот 18 майда уланмай болду. Мындай чечим 11 майдагы отурумда кабыл алынды. Буга соттолуучулардын биринин жактоочусу алмашкандыктан ал иштин материалдары менен таанышып чыгууга убакыт сураганы себеп болду. Ошону менен катар бүгүнкү отурумда прокурорлор мындан ары мурдагы президент Алмазбек Атамбаев башка соттолуучулар менен катар темир тор ичинде отурушу керек деген өтүнүч келтирип, сот аны канааттандырды. Буга чейин Атамбаев адвокаттардын жанында отурчу, УКМКнын тергөө абагында кармалып отурган мурдагы президент буга чейин кээ бир отурумдарга катышкан эмес. Адвокаттары муну ден соолугуна байланыштырышкан. Бүгүнкү отурумга ал катышты. Орозо маалында ооз ачуу өткөргөн чайханалар айыпка жыгылат. 10 майда биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов маалымат берип, орозо айында жарандарды ооз ачууга чогулбоого чакырды. Бул күндөрү чайханаларды патрулдук милиция текшерип, ооз ачуу уюштурган аныкталса айып пул салынат. Ооз ачмай деп чайханага чогулмайды токтотуш керек. Ошондой эле чайханага топтолгондор аныкталса, анын ээси чоң суммадагы айып төлөйт, деди Боронов. Кыргызстанда коронавирус алгач 18 мартта аныкталып, 10 майда бул ооруну жугузгандардын саны 1000 кишиден ашкан. Ал эми бүгүн дагы 14 кишиден табылды. Москвада номер 180 шаардык поликлиниканын башкы врачы Юлия Сергеева коронавирустан көз жумду. Бул тууралуу Лента.ру маалымдады. Москва шаардык саламаттыкты сактоо башкармалыгынын сайты билдиргендей, башкы врачтан коронавирус COVID-19 табылган. Сергеева өпкөнү жасалма желдетүүдө жана мембраналык оксигенация аппаратында 43 күн жаткан. Ошого карабастан коронавирус инфекциясынын айынан уларып кеткен оорусу жашоосун улантууга жол бербегендиктен көз жумду. Юлия Сергеева 30 жылдан ашык врач болуп иштеген 180-чи поликлиниканын 2016 жылдан тартып жетектей баштаган. Самат Курманкуловдун жубайы балдар атасынын үйдө экенине абдан кубанып жатышат. Учурда Чүй облусунун ички иштер башкы башкармалыгынын мурдагы башчысы Самат Курманкулов үйүндө машыгып жатат. Бул тууралуу жергиликтүү булактардын бирине анын жубайы билдирди. Анын айтымында алар үйдөгү бир бөлмөнү спорт залга ыңгайлаштырып оңдоп беришкен. Азыр биз үйдөбүз. Бөлмөдө керектүү снарядтар орнотулган, аны менен машыктыруучу алектенип жатат. Карантинге байланыштуу кыймыл жок болгондуктан бул чуңдары бир аз сенек болчу, бирок азыр жакшырды. Балдар атасынын үйдө экенине абдан кубанып жатышат. Биз дагы Москвадан кайтып келгенибизге толук ишене албай жатабыз, деди Курманкуловдун жубайы. Мындан тышкары ички иштер бөлүмүнүн мурдагы башчысы неврологиялык борборду дарыланууда. Бизге укалоо жана башка процедуралар дайындалды, деди жубайы.
карантин аяктагандан кийин Воронцовкадагы санаторияда дарыланабыз деп билдирген. Эске салсак, 6 апрелде 17 кыргызстандык Екатеринбургтан өз мекенине кайтып келген. Кайрылып келгендердин көпчүлүгү обсервацияга жөнөтүлсө, алардын 5-ү ооруканага жаткырылган. Алардын арасында Чүй облусунун ички иштер башкы башкармалыгынын мурдагы башчысы Самат Курманкулов да болгон. Буга чейин ал 2019 жылдын август айынын башында мурунку президент Алмазбек Атамбаевдин резиденциясына кол салуу учурунда алган жаракатынан кийин Россияда дарыланып келген. Сыймык Жапыкеев алгач ишеним жаратса, азыр элди ирээнжитип жатат. 7-чи каналдын кабарчысына Сыймык Жапыкеев кухнясына отуруп алып маек берди. Көрүп атуу анын сүйлөгөнүнө гана эмес, кыймыл аракеттерине, жүрүм-турумуна таң калат экенсең. Азыр элдин баары карантинде отуруп, адамдардын чыныгы психологиялык жүзүн ачып жатат окшойт. Анын сөгүнүп, ызырынып, колун жаңсап, стулга чалкалап, бутун талтайтып отурганын көргөн адам сүйлөгөнүн аягына чейин чыдабага алчыда эмес. Бирөөнү сындап болгондо да коррупционер деп вердикт тагып аткан адам алгач адекваттуу, салмактуу анализ деп сүйлөй алганы менен айырмаланып турса, бери жакта көрүп аткан адамда ишенип тартылат да. Анын сүйлөгөнү мындай хапайт этиште, жеште, акчага көмүлүштө, ким жеди, кантип жеди, качан жеди, канча жеди, буларга жооп жок. Өз айткандай кухнядан чыга албай отуруп жөн эле сүйлөй беребе. Кубанычбек Жумалиев сизди сотко берем деди. Фактыңыз барбы деген суроого. Фактыларды көрсөтмөк тургай бир жерине тыгып туруп көрсөтөм деп бир эмес эки жолу кайталап, кабарчы балага кантип тыгаарын колу менен көрсөтүп атат. Ушундан кийин анын адекваттуу деп айтууга ооз барбай калды. Негизи эле байкагандан Жапыкеев эмне деп жатканын билбей, транс абалында сүйлөп жаткандай элес калтырды. Жаңы эле фактыларды бир жерине тыгам деп туруп, ага карама каршы сүйлөгөнүн өзү байкалады окшойт. Максат Мамытканов байкем мага чалып айтты. Ага фин полициядан чалып айтканыңар боюнча арыз жазасыңарбы дешиптер. Фин полиция өзү териштире берсин, мен аларга эч нерсе далилдебейин дейт. Бул не деген сөз? Дагы бир бай Тайырбек Сарпашевдин бир костюмү 12,000 доллар турарын кайдан билдиңиз десе, досуна ушинтип мактаныптыр дейт. Имиш айтты уктум менен эле жооп бере берсе болобу? Ушундан кийин ал башка прокуратурада коррупционердик схемалардын бетин ачкан тергөөчү болуп иштегенине ким ишенет? Ызырынып, эмнеге акчасы жок адамдар чиновник, министр боло албайбыз? Биз ниши слой кала беребизби дейт. Ошондой эле ал чиновник болгусу келип, аларга көз артып атабы? Түшүнбөйсөң, чын-чынына келгенде баш иштеген балдар баш иштебеген балдар менен аралашып эле чиновник болуп иштеп жүрүшөт. Чиновниктин баары бай эмес, байдын баары чиновник эмес. Ал олигарх, ахмактар, биринчи Жумалиев менен Сарпашевди камассын, анан сегизинин атын атайын. Алардын ар биринин атын азыр атасам, мени ушул кухнядан эле атып кетишет дейт. Айтты деп эле атып кеткидей алар жинде эмес болсо керек. Экөөнү каматыш үчүн далилдеп бериши керекпи? Сыймык кухнядан чыкпай отурса кантип каматат? Каматмак турсун Жумалиев менен теледебатка чакырса качып барбай койбойдубу? Эмнеге мунун баарын прокуратурада иштеп жүргөндө айткан жоксуз десе, ал өзү кызык азыр айтканыма сүйүнүшпөйбү деп салды. Ачыгын айтканда Жапыкеевди коомчулук алгач колдоп жаткан. Бирок акыркы учурдагы анын жүрүм-туруму, оройлугу, радикал чакырыктары, бирөөлөрдү ашкере мазактаганы коомчулукту ренжитип, Сыймыктын дени карды соо деген сөздөрдү айтып жаза башташты. Жапыкеев чын эле патриот болуп, эл үчүн күйүп бышып атканы чын болсо, алгач өзүн тарбиялашы керек. Эл өзү сергек, ой жүгүрткөн, айткан сөзүн далилдеген, айтканы менен кылганы шайкеш келген адамды сыйлап алат. Азыр көчөгө чыгып кыйкыргандарга эл ишенбей калган, а кухняда отуруп кыйкыргандарга андан бетер ишенбейт. Ал эми Сыймыктын манас жок деп туруп, бир топ адам менен бирге түзгөн тобуна атын чоң казат деп коюп алгандары, алардын радикалдуу чакырыктары, адамдарды ашкере айыптоолору жана башкалары боюнча башка кеп болот деп жазат Назар Ньюс. Суюктук көп ичип, тамагымды туздуу суу менен чайкадым. Орусияда жашаган мекендешибиз коронавирустан үй шартында кантип дарыланганын айтып берди. Орусияда коронавирус суткасына 10,000 деп катталууда. Мындай көрсөткүч менен аталган өлкө илдетте жуктуруп алгандардын саны боюнча алдыңкы 5 өлкөнүн катарын толуктады. Карантин учурунда жумушсуз калган мигранттарыбыздын айрым бөлүгү мекенине кайтып келсе, көбү ошол жакта калган. Көпчүлүктөй болуп Москва шаарында көп жылдан бери эмгектенген мекендештерибиздин бири Нурсейит Султановдун Супер КЖ'ге берген маалыматына ылайык, азыркы тапта мигранттардын көбү эле коронавирус илдети менен ооруп, бирок үйдөн дарыланышууда. Саламатсызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Азыркы тапта абалыңыз кандай?
Буйруса авалым салыштырмалу жакшы. Мында бир ай мурун Батирдеги бир адамдан коронавирус аныкталган. Жашоочулардын баары анализ тапшырып, дагы эки адамда вирус бар экени аныкталды. Бизге жуктурган жигит жана дагы бир адам ооруканага жатып чыгышты. Мен болсо үйдөн дарыландым. Үйдөн дарыланууга мүмкүн экенби? Авалым оорлошуп кетет деп корккон жоксузбу? Мен Батырдын ээсимин. 3 бөлмөлүү Батырда 6 киши жашайбыз. Бир бөлмөдө жаш жубайлар, экинчи бөлмөдө 2 жигит, ал эми 3-чү бөлмөдө мен жубайым менен жашайм. Алгач жигиттердин бирөөсүнүн дене табы көтөрүлүп жөтөлө баштады. Дароо эле тез жардамга чалдык. Бирок алгач телефон аркылуу көрсөтмөлөрдү берип, дагы 3 күн байкап көрүшүбүз керек экенин айтты. Анткени ал учурда сезондук сасык тумоо менен ооругандарда көп болуп жаткан экен. 3 күндүн ичинде анын дене табы түшкөн жок. Кайрадан тез жардам чакырдык. Алар келип, ооруп жаткан баланы алып кетишти. Көп өтпөй бизден келип тест алышты. Жыйынтыгында менден анан коңшу бөлмөдө жашаган келинден коронавирус аныкталыптыр. Келин кош бойлуу болгондуктан аны да ооруканага алып кетишти. Ал эми мен үйдөн дарыландым. Кийин калган үчөөнүн дагы вирус аныкталды. Алар деле үйдөн дарыланышты. Менин жубайымдыкы вирус аныкталганы менен эч кандай белгилери байкалган жок. Ал эми калгандарыбыз оорудук, жакшы эле. Алгач өзүмдү алсыз сезип, дене табым көтөрүлдү, бирок жөтөлгөн жокмун. 4-5 күндөй дене табым көтөрүлүп, такыр жык жана даам сезбей калдым. Сасык тумоодогудай эле суюктукту көп ичип жаттым. Дарыгерлер мен ооруну жеңил көтөрүп жатканымда үйдөн эле дарыланууну айтып көрсөтмөлөрдү беришти. 2 апта дегенде жакшы болдум окшойт. Мен көп жылдан бери бул жакта жашагандыктан Орусиянын жарандыгын алгам. Дарыгерлер ооруканага алып кетпей койгондо мигранттарга ушундай мамиле кылып жатышат го деп ойлодум. Бирок кийин орус коңшуларыбыздан дагы оору аныкталды. Аларга деле көрсөтмө берип, үйдөн дарылан дешиптер. Өтө катуу ооругандарды жана өнөкөт оорусу барларды гана ооруканага жаткызып жатыптар. Мындан улам дагы ооругандардын саны күн санап өсүп жатат го дейт. Оорудан вакцина табыла элек деген баары жакшы билет, а сиздер эмне дары ичип жаттыңыздар? Менин дене табым гана көтөрүлүп башым ооруп жатты. Башында 2-3 күн дене табымды түшүрүү үчүн парацетамол ичип жаттым. Анан дагы сөөктөрүм ооруду. Тимеле ийне менен сайгылап жаткансып, дене табым кичине түшкөндөн кийин суюкту көп ичтим. Ысык чайга лимон жана имбир кошуп ичип жаттым. Туздуу суу менен тамагымды чайкадым. Ошентип 2 аптадай жатып анан айыгып кеттим. Балким мен жеңил түрүү менен ооруган үчүн оору ушундай өттү. Ал эми башкаларга айтаарым, абалыңыздар оорлошуп бара жатса, дароо тиешелүү жактарга кайрылыңыздар. Коронавирус жок дегендерге кандай карайсыз? Вирус бар үчүн дүйнө жүзүндө 100 миң деген адамдар көз жумуп жатат да. Болгону ар бир адам бул вирусту ар кандай көтөрөт экен. Бирөө өзү ооруганын деле сезбей калат экен. Бирок буга карабастан ал оорунун алып жүрүүчүсү да. Ошон үчүн өзүнүн жана жакындарынын саламаттыгы үчүн бардык эрежелерди сактап этият болуу керек. Азыркы тапта Орусияда көп эле мекендешибиз ооруп жатат. Социалдык тармактарда өзүбүздүн топторубуз, чаттарыбыз бар. Ал жактан көбүнчөсү үйдөн дарыланып жаткандыгын айтып жатышат. Мигранттар гана эмес, жергиликтүүлөрдүн көбүнчөсү деле үйдөн дарыланууда. Эгерде вирустун жеңил түрү болсо, ошон үчүн мигранттарга жакшы мамиле кылынбай жатат дегенден алысмын. Мекендештерибизге эмне деп кайрылат элеңиз? Жаңылыктардан окуп жатабыз. Биздин өлкөдө оорунун жайылып кетпеш үчүн жакшы эле аракеттер көрүлүп жатат. Мисалы, Кыргыз өлкөсүндө үйдөн дарыланган эч ким жок. Оору аныкталса, дароо ооруканага алып кетишип, эгерде катнашта болгон болсо, обсервацияга жаткырып жатышат. Ошондо да эл нааразы болуп жатат. Эң негизгиси эрежелерди сакташ керек. Чектөөлөр алынгандан кийин оорунун экинчи толкуну жүрүшү мүмкүн деген ага жол бербеши керек деп эсептейм. Ар бир адам өз саламаттыгына гана эмес, жанындагылардын саламаттыгына да жоопту. Бул жакта бет кабы жана кол кабы жок жүргөндөргө айыппул салынып жатат. Буюрса тартип менен илдетти жеңебиз деп эсептейм. Маегиңизге рахмат, ден соолукта болуңуз.